Саламатсыңар балдар. Силер менен химия предметин эфир аркылуу окуп үйрөнүүгө чоң мүмкүнчүлүк түзүлдү. Анан эсе мындан ары силер менен 8-чи класстын химия предметинин 4-чү чейлигине арналган материалдарды карап өтөлү. Келгиле анда. Ар дайым силер жүгүртмөнү карап, химия сабагы расписание боюнча өтүлөрдүн астында ар дайым окуу китебиңерди, дептериңерди, калем сабаңарды, ошондой эле Менделеевдин мезгилдик таблицасы менен бирге кислота негиз туздардын щелочтордун эргиштиги жөнүндөгү таблицаны колуңарга алып даярданып отурсаңар. Анан эсе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл буралы. Бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасы оксидтер, оксидтердин алынышы жана классификациясы. Теманы дагы жолу айталайын. Оксидтер, оксидтердин алынышы жана классификациясы. Алгач силер менен бүгүнкү сабакта эмнелерди окуп үйрөнөбүз? Көңүл буралы. Бул сабакта силер Дмитрий Иванович Менделеевдин таблицасынан металдарды жана металл эместерди таап, алардын оксидтерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Ошондой эле кислоталык жана негиздик оксидтерди айырмалоого көнүгөсүңөр. Терминдерди дагы жолу эсиңерге салып кайталап коёюн. Эң негизгиси силер металл менен металл эместерди айырмалап билсеңер, кислоталык негиздик оксидтердин айырмасын биле аласыңар. Келгиле анда, силер менен бүгүнкү сабактын темасын баштаардын алдында кетирсек болот. Формуласы ферум 2O3 деп окулат. Ал эми химиялык аталышы темирдин 3 валенттүү оксид. Демек бул оксидтин жаратылыштык аталышы кайталайын. Силициум O2 деп окулат. Ал эми аталышы кандайча аталат? Салыштырып көргүлө. Темирдин 3 валенттүү оксиди деген сыяктуу эле, бул жерде дагы силер кремнийдин 4 валенттүү оксиди деп атайсыңар. Демек окулушун аталышын эске салып алдык. Бул сыяктуу жаратылышта кездешүүчү оксидтер абдан көп. Келгиле анда. Силер ушул оксидтердин биздин жашообуздагы орду жөнүндө эске салып көрсөңөр. Биздин жашообузда кездешүүчү эң маанилүү оксидтердин бири суу. Формуласы H2O деп окулат. Же болбосо бул сутектин оксиди. Ушундай эле дагы бир газды эске салалы. CO2 окулушу аталышы көмүр кышкыл газы. Химиялык аталышын эстеп көргүлөчү. Албетте бул көмүртекти көрүп турасыңар. Көмүртектин 4 валенттүү оксиди ар кандай заттар күйгөндө абага бөлүп чыгарат. Мисалы силер азыр күйүүнүн продуктусу катарында көмүртектин 4 валенттүү оксидин көрүп турасыңар. Мына буларды эске салып алдык. Ушул сыяктуу оксидтер дагы турмушта абдан көп болуп саналат. Азыр келгиле дагы бир мисалды эске салалы. Биз жогоруда CO2 деген формула менен тааныштык. Көмүр кычкыл газы деп атадык. Ал эми бул сүрөттө дагы эле ушул формуланы көрүп турасыңар. Бирок аталышы кургак муз. Айырмасы эмнеде? Албетте, окшоштугу бул деле формуласы аталышы окшош. CO2 деп окулат. Көмүртектин 4 валенттүү оксиди деп аталат. Бирок кургак муз деп аталганы сыртынан караганда кадимки музга окшош. Ошондуктан муз деп ат берип атат. Бирок бул заттын өзгөчөлүгү кургак муз кадимки шартта сублимацияланып, коюу туман сыяктуу бууну пайда кылат. Башкача айтканда, сублимация деген терминди силер мындай түшүнсөңөр болот. Каттуу заттар суюктукка өтпөстөн бууланып кетсе, анда сублимациялануга жөндөмдүү деп айтабыз. Демек, көмүртектин 4 валенттүү оксидинин же кургак муздун
Сублимацияның температурасы минус 70 градус Цельсиады өткен. Демек, ұшындай төменгі температурада бұл затты көп түгін тармақтарда қолданышады. Мысалы, сүретке көңіл бұрғылатшы, бұл жерде арғандай мөмі жемештерде алысқа транспорттауды, де ол болса, лабораторияда қанды белгілі өртеп температурада бұзылып кетпес үшін сақтауды, жаңа башқа мұздату үшін қаражат қатарында қолданылған өте маңызды заттардың бірі. Мұны әзір сіздерменен жоғарыда тұрмыштағы мысалдарды еске салдық. Әзір болса, лабораторияда сіздер көріп біліп жүрген оксидтерге тоқталып өтелік. Лабораторияда оксидтер өте көп. Мысалы, мен әзір оқиын, P2O5 фосфордың 5 валентті оксиді. Бұл оксидтерге таныш болса керек, мына сыртынан сүретке көңіл бұрғыла, ақ борбон порошок. Бұл порошоктың өзгөчөлүгү гигроскопиялуу. Ушул сөздү жазып алсаңар болот. Бул термин силер үчүн жаңы. Жогоруда биз сублимациялануу деген сөздү жаздык. Азыр болсо гигроскопиялуу деген сөз менен таанышып жатабыз. Гигроскопиялуу деген сөз бул кургатуучу каражаттардын бири болуп саналат. Башкача айтканда, абада ар кандай заттарды сууну өзүнө соруп алууга жөндөмдөлгөн. Мына бул оксидтин башка оксидтердин өзгөчөлүгү болуп саналат. Бул сүрөткө көңүл бурсаңар, газ абалындагы оксидти көрүп турасыңар. Түсүн байкагылачы, бул азоттун 4 валентті оксиди. Окуганда NO2 деп окуйбуз. Атаганда азоттун 4 валенттүү оксиди деп атайбыз. Бул газ абалында оксидкер. Биз жогоруда суюк, катуу абалындагы оксидтер менен таанышканбыз. Агрегаттык абалы боюнча бул газ абалындагы оксидтер болуп саналат. Анда азыр лабораториядагы дагы бир оксидтердин мисалдарын эске салалы. Сүрөткө көңүл бурсаңар, формуланы окуганды, атаганды ирети менен айтканга үйрөнүшүңөр керек. Силер анткени химиянын алиппесин окуп жатасыңар. Ошондуктан мына ирети менен окуйлу. Купрум 2О атаганда жезден 1 валенттүү оксиди. Дагы ушул эле жезден оксидинин мисалды сунуштап жатам. Өңүн карагыла, кызыл түстөгүсү бул 1 валенттүү оксиди. Ал эми кара түстөгүсү 2 валенттүү оксиди. Силер валенттүүлүктүн жардамы менен формуланы түзгөндө биринчи черектин материалдарында үйрөнгөнсүңөр. Азыр болсо ушул оксидтердин өзү менен жакындан эстеп калганга аракет кылгыла. Дагы бир оксидти алалы, ушундай эле темирдин оксидтерин көрүп турасыңар. Биринчисине көңүл бурулатчы, формуланы окуйлу. Феррум О деп окулат. Аталышы темирдин эквиваленттүү оксиди деп аталат. Түсүн карагыла, бүркөк жашыл түстө болот. Ал эми экинчисине окуйлу, феррум 2О3 деп окулат. Атаганда темирдин 3 валенттүү оксиди деп аталат. Түсүн карасаңар, ал даттын өңүнө окшош. Башкача айтканда, кирпичтин түсүндө отурат. Бул оксидти силер үй шартында ар кандай мисалдардан көрүп жүрөсүңөр. Мисалы, темирден жасалган ар кандай предметтерди ачык абада көп убакытка чейин таштап койсок, дат басканын байкайсыңар. Демек, дат бул темирдин 3 валенттүү оксиди экен. Мына ушул мисалдардан улам алардын түстөрүн эске салып койсоңор болот. Дагы бир жолу кайталайык. Жездин 1 валенттүү эквивалент оксидтердин түсүн карагыла. Ошондой эле темирдин эквиваленттүү жана 3 валенттүү оксидтердин түсүн карагыла. Дагы бир мисалды берем. Хромдуку. Мына байкасаңар, бул дагы экөө тең хромдун оксидтери. Бирок биринчи мисалды карагылачы, ал жерде хромдун 3 валенттүү оксиди хром 2О3. Окуганда хром 2О3 деп окуйбуз. Атаганда хромдун 3 валенттүү оксиди деп атайбыз. Кийинкисин карайлы. Хром О3. Бул жерде 6 валенттүү экен деген өз алдыңарча таап, үйрөнүп машыксаңар керек. Эгерде буларды эсиңерден чыгарып койсоңор, анда албетте валенттүүлүк деген теманы дагы бир жолу эске салып, аларды караганда эле формуланын 6 валенттүү экендигин, 3 валенттүү экендигине кичине бир аз көнүгүп коюшуңар керек. Мына азыр силер менен лабораториядагы катуу абалындагы оксидтер менен тааныштык. Анда азыр силер менен лабораториядагы оксидтердин дагы бир маанилүү түрү менен таанышалы. Бул өчүрүлбөгөн акитаж. Биздин жашообузда дагы көп эле мисалдарда көрүп жүрөбүз. Курулуш иштеринде, актоо иштеринде,
Бұл өшірілбеген актиашты суға салып қайнатып көрдіңер біле? Албетте бұл өшірді өте жоғырқы температураны бөліп шығарады. Андан сұртқары өшірілбеген актиаш алынады. Алемі формуласына көңіл бұрсаңар, кальций О өшірілбеген актиаш, аға суыны қоштық кальций OH2 өшірілбеген актиаш алынады. Егерде сіздер бұл тәжірибені өз алдыңар жасап көрсеңіз, өшірілген акташты бір неше уақытқа шейін қойып қойсаңыз, чөкме түшіп, үстінде тұнық сусы қалып қалады. Бұл акташ сусы деп аталады. Ал енді қайнап жатқан өшірдегі сүт бұл акташ сүті деп аталады. Эксперимент өшірінде көпшілігі акташ сусы андан ары қолданылады. Біз сіздерменен кейінгі сабақта оксидтердің химиялық қасиеттерін оқу үйренуді мына ұшыл өшірілген акташтың сусын қолдануының мысалдарын қарап өтеміз. Анда азыр силер менен оксидтердин алыныштарын, мисалдарын эске салалы. Силер менен кычкылтек темасын өткөндө темирдин күйүшү, күкүрттүн күйүшү, фосфордун күйүшү жана башка бир нече эксперименттер менен таанышкансыңар. Мен силерге азыр эске салыш үчүн бул эксперименттердин мисалдарын дагы бир жолу кайталайын. Силер азыркы тажрыйбада көрүп жаткан бул калемсап. Калемдин учунда өтө ишке башына темирдин талчасын тагып, жакшы күйүгө шарт түзүп жатат. Темир күйүүдө күйөт деген сөздөр үчүн мүмкүн ыңгайсыз болушу мүмкүн. Ооба, темирдин күйүшүнө шарт түшсөк, анда ал чачырап күйөт. Мисалы, силер азыркы экспериментте мына темирдин кичинекей калемчесин ушуна жыгашты тагып, андан сырткары кошумча кычкылтек газын жиберип жаткандан көрүп жатасыңар. Бұл учурда темир чачырап күйөт. Демек, силердин турмушуңарда эске салгылачы, бенгаль свечаларын чачырагандыгын. Демек, ал рецептте, демек, темирдин таарындылары бар деп десеңер болот. Бул эксперименттер албетте силер үчүн тааныш. Дагы эми күкүрттүкүн жана фосфордукун карап көрөлү. Күкүрт сары түстөгү порошок, ал эми фосфор кызыл түстөгү порошок. Буларды эксперименттерди көргөн болсоңор, анда азыр эске салып тургула. Анда азыр оксидтердин алынышын тажрыйбадан көрдүк. Белгиле, реакциялардын теңдемелерин жазууну эске салалык. Биз мисалы силер менен темирдин күйүшүн тажрыйбадан көрдүңөр, анда келгиле теңдемени түзөлү. Силер теңдемени жазууда биринчи темирдин химиялык белгисин жазып аласыңар, ферум деп. Андан кийин кычкылтек газын O2 деп жазып аласыңар. Балдар, эсиңерде болсун, бул жерде химиялык элемент менен жөнөкөй заттын айырмасы бар. Мисалы, химиялык элемент деп жаза турган болсок, О деп жазабыз. Ал эми жөнөкөй зат жөнүндө сөз болуп жатканда, O2 деген химиялык формула менен жазылат. Мына азыр мен кайталайын, феррум плюс O2 деп жазылды. А эмне үчүн феррумду химиялык белгиси менен жаздык? Албетте, ал атомдук түзүлүштө, атомдордун саны чексиз. Мындай учурда эч кандай индекстер көрсөтүлбөйт. Жөн гана химиялык белгиси феррум деп жазылат. Эсиңердеби? Анда келгиле жыйынтык продуктысын жасала. Реакциянын жыйынтыгында эмне анында? Силер азыркы тажрыйбада көргөндөй, темирдин чачырап түзгөндүгүн, башкача айтканда бенгаль свечасына чачырагандыгын эске салсаңар болот. Бул учурда пайда болуп аткан заттар, көңүл бургула, феррум 2O3 темирдин 3 валенттүү оксиди жана феррум О темирдин 2 валенттүү оксиди. Анда келгиле теңдемени теңдеш үчүн силер менен реакциянын теңдемесиндеги теңдемени сол жагына жана оң жагына көңүл бурабыз. Бул теңдеме экзотермикалык реакция болгондуктан плюс Q белгисин коюп койдук. Анда теңдемени теңдейли. Реакцияга чейин темирдин химиялык белгисинин астына 3 деген коэффициент коюлат. Анткени реакциядан карагылачы, эквиваленттүү оксидинде 2 атом, 1 атом, 3 валенттүү оксидинде 2 атом турат, бардыгы 3 атом. Ошондуктан 3 деген коэффициент койдук. Андан кийин кычкылтекти санап, астына 2 деген коэффициент коебуз. Бардыгы 4 атом болду. Же болбосо бул формуланы силер мындай жазып койсоңор да болот. 2 жана 3 валенттүү оксидин суммалаганда жыйынтыктап санап, феррум 3O4 деп жазып койсоңор болот. Бул мисалда силер таанышсаңар керек, темир оксалинасы деп аталат. Теңдемени теңдесеңер, бардык атомдордун саны тең. Ушундай эле реакциялар фосфорду теңдегенди үйрөнгөнсүңөр. Бул реакциядагы экзотермикалык реакция жылуулукту бөлүп чыгаруу менен жүрөт, ошондуктан плюс Q белгиси коюлат. Анда келгиле теңдемени кантип теңдейбиз? Кычкылтек атомуна көңүл бурабыз. Реакцияга чейин 2 реакциядан 5 атом турат. 5 бул таксан, теңделбейт. Ошондуктан формуланын астында
Екіден коэффициентті қойып алу зарыл. Сіздер ұшыл жерден баштап, көңіл бұрып теңдесіңер керек. Анда қанша атом болып қалды қышқылдек? Албетті 10 коэффициент индекске көбейтіледі. 2, 5-ке көбейтіледі. 10 атом. Ұшындықтан реакцияға тегенге қышқылдектің астына дағы 5 деген коэффициентті қойыңыз. Көбейтіп 10 атом болды. Қышқылдек теңбе, анда фосфорды қарап қойсыңар 4 атом. Ушундайле бүкүрттүн күйүшүндө теңдегенде үйрөнгөнсүңөр, бул жерде коэффициенттерди коюунун кереги жок. Бул дагы экзотермикалык реакция плюс Q менен жазылды. Мына силер менен азыр оксидтердин алынышын карап алдык. Келгиле анда, азыр силер менен оксидтердин классификациясы менен таанышалы. Көңүл бурабыз. Мен силерге бир нече оксидтерди жогоруда сунуштадым. Бул формулалар силерге тааныш болуп калды. Дагы бир жолу окуйм. CO2 көмүр кычкыл газы же кургак муз. P2O5 фосфордун 5 валенттүү оксиди. SO2 азыр эле күйүү реакциясын көрдүңөр. Ферум2O3 жана ферум-О. Азыр эле силер темирдин күйүү мисалдарынан тааныштадыңар. Жана бир нече мисалдар менен тааныштык. Алардын баардыгын жазуунун зарылдыгы жок. Силер өзүңөр толуктап жазып конспектиңерге толуктасыңар болот. Азыр биз ушул оксидтерди кандай топторго бөлөрүнө көңүл буралы. Биринчи оксидти карасаңар көмүртек атомун көрүп турасыңар. Экинчи фосфор, үчүнчү күкүрт атомдорун. Кийинки оксидтерди карайлы. Темир. Эмне үчүн мен түздөргө бөлүп койдум? Азыр силер аларды топторго бөлгөнгө үйрөнөсүңөр. Келгиле анда таблицага көңүл буралы. Биринчи таблицада сары түс менен өзгөчөлөнүп мен металл эместерди белгилеп койдум. Демек, көмүртек, фосфор, күкүрт элементтери металл эместер. Жайгашкан ордуна көңүл бурулатчы. Биз силер менен таблицада металл эместердин саны канча экендигин, металлдардын жайгашкан орду кандай экендиги жөнүндө мурунку сабактарда сөз кылганбыз. Азыр көңүл бурсаңа, бул үч элемент металл эмес экен. Ал эми темирди карагылачы, бул металлдарга кирет. Анда демек эки топко бөлүп алдык. Демек, металл эместердин пайда болгон оксидтер кислоталык оксидтер деп аталат. Ал эми металлдар пайда алган оксидтер негиздик оксидтер деп аталат. Эске салыш үчүн мен силерге түс менен берип койдум, кызыл жана көк түс менен. Анда келгиле, булардын валенттүүлүгүн да салыштырып көрөлү. Көмүртек 4-түнчү топто жайгашкан, негизги топчосунда 4 валенттүү, фосфор 5 жана кычкылтек 6 валенттүү. Албетте балдар, бул жогорку валенттүүлүгү. Төмөнкү валенттүүлүгү жөнүндө анда суутек менен бирикмесин карамакпыз. Азыр силер оксидтер деген теманы өтүп жаткандыктан кычкылтектүү бирикмелеринде дайыма жогорку валенттүүлүгүн карайсыңар. Башкача айтканда таблицада кайсы топто жайгашса ошол топтун номурун карайсыңар. Колуңарга таблицаны алып көңүл бургулатчы. Көмүртек 4-түнчү топтун негизги топчосунда турат. Ошондуктан 4 валенттүү. Фосфор 5-чи, күкүрт 6-чыда турат. Азыр болсо темир болсо өзгөрмө валенттүү. Ал 3 жана 2 валенттүү. Өзгөрмө валенттүү деген таблицада бул мисалдарды иштегенде үйрөнсөңөр керек. Эми жыйынтык чыгаралы. Бул жерде силер кислоталык оксидтер деп көмүртек, фосфор, күкүртү карадык. Демек, аталышы айтып тургандай, кислоталык оксидтерге кислоталар туура келет. Мен аларды кызыл түс менен берип жаткан себебим кийинки сабакта тажрыйбаларда бул түстөр жөнүндө дагы айтып өтөбүз. Эмне үчүн кызыл экендиги. Азыр келгиле, формуласын жазалы. Көмүртектин 4 валенттүү оксидине туура келүүчү оксид H2CO3 көмүр кислотасы. Ал эми фосфордук P2O5 кислотасы H3PO4. Кийинки оксид SO2 күкүрттүн 4 валенттүү оксиди кислотасы H2SO3. Бул мисалдарды дагы бир жолу эсиңерге салып сактап алгыла. Бирок булардын баарын жазуунун зарылдыгы жок. Буларды кантип толуктап жазуу керек экендигин азыр мен силерден таблицалардын жардамы менен үйрөтүп берем. Анда келгиле, негиздик оксидтерди карайлы. Аты эле айтып турат, негиз деп. Анда негиздердин формуласын эстесеңер, негиздик оксидтерден негиз алынат. Буларга мисалы, ферум О оксиди, ал эми негиздерде кислотадан айырмасы OH деген топ бар. Бул топ гидроксид тобу деп аталат. Темир эки валенттүү болуп аткандыктан OH-ты кашага алып сыртына экини коебуз. Эгерде үч валенттүүсүн түзсөк анда ферум OH3 деп жазабыз. Мына ушул сыяктуу эле калган металлдардын баардыгын валенттүүлүгүнө карап жыйынтык чыгарып жаза беребиз. Дагы бир нерсеге көңүл бургула балдар. Бул жерде кислоталык оксидтерде валенттүүлүк 4, 5,
6-7-ге чейин болот. Ал эми негиздик аксепттерде валенттүүлүк 1-2 жана 3 болот. Мындай нерселерди дайыма эсиңерде сактагыла деген дептерчелериңерге кошумча жазып алсаңар, дайыма түшүнүксүз суроолор болгон учурда бул мисалдарга кайрылып турсаңар болот. Үйрөнүп алдыкпы? Анда келгиле, аксептердин классификациясын кислоталык аксептердин формуласынан кислоталарды кантип түзүүнү өнүгөлү. Мен силерге сабактын башында айттым эле, туздардын, кислоталардын жана негиздердин сууда эригиштиги деп аталган таблица дайыма алдыңарда болсун. Бул таблица окуу китебиңерде да белгиленген. Анда таблица менен кантип иштесек болот? Келгиле көңүл бурабыз азыр. CO2. Силерге белгилүү болгон аксепти алдым. Анын кислотасы көмүр кислотасы. Бул жерде кислотада дайыма биринчи суутектин атомун жазышыбыз керек. Ошондуктан таблицада H+ деген ионду көрүп турасыңар. Балдар, ион жөнүндө силер менен кийинчерээк дагы өтөбүз. Азырынча силер зарядтарга көңүл бургула. Жазганда H+ деп жазылат. Окуганда суутектин заряды +1 деп окуйсуңар. Андан кийин ушул төмөн жагын карасыңар. Вертикалдуу катарда карбонат деген катионду табасыңар. Аталышы карбонат. Окуганда CO2 2- деп турат. Көрүнөрбү, мен биринчи оң зарядталган ионду жаздым, экинчи терс зарядталган ионду жаздым. Физиканын законунда деле билесиңер, оң заряд менен терс заряд тартышат экен деген. Демек азыр мен оң ион менен терс ионду жаздым, бирок эсиңерде болсун. Кислотада дайыма биринчи суутек турат. Ушул эрежени эсиңерге сактабашыңар керек. Бул жердеги зарядтарды алардын валенттүүлүгү деп түшүнсөңөр болот. Суутек 1+, демек ал 1 валенттүү. CO3 карбонат 2-, ал 2 валенттүү. Анда силер формуланы түзгөндө H2CO3 деп жазабыз. 1 бул суутектин валенттүүлүгү 1, ал эми карбонат 2 валенттүү. Ошондуктан 2-ни суутектин жанына коюп H2 деп жаздык. Үйрөндүңөрбү? Ушул сыяктуу кылып силер калган кислота калдыктарын эсиңерде болсун, кычкылтектүү гана кислота калдыктарын алып, алардын аксептеринин тушуна формуланы түзгөндү үйрөнсөңөр болот. Бул силер үчүн үй тапшырмасы болсун. Бул кислотанын аталышы көмүр кислотасы деп аталат. Ал эми аксети көмүртектин 4 валенттүү аксети деп аталат. Түшүндүкпү? Анда бул үйгө тапшырмага берилсин. Кийинки негиздик аксептерди карайлы. Негиздик аксептерге негиздер туура келет дедим. Азыр негиздерди жазганды үйрөнөбүз. Дагы эле ушул таблицага көңүл буралы. Мен силерге белгилүү ферм О же темирдин эквивалентти аксептин алдым. Ага туура келиш үчүн негизди табыш үчүн мынакей вертикалдуу катарды караганбыз жана азыр горизонталдуу катардан темирди табасыңар. 2+ деген катионун жаздым. Ал OH иону менен гидроксид ионун пайда кылат. Заряды 1-. Бардыгына көңүл буруп карап турасыңар. Жогорудагыдай эле иретте жасасыңар. Биринчи оң ионду ферумду, андан кийин терс ионду гидроксидди жазабыз. Темир эквиваленттүү, OH гидроксид 1 валенттүү. Ошондуктан кашага алып сыртына 2-ни коебуз. Дегиле ушундай иретте силер калган гидроксидтердин бардыгын түгөйүн таап жазсаңар болот. Андан кийин атын атайбыз. Ферум О окулушу. Бул жерде көңүл буралы темирдин эквиваленттүү оксиди жана темирдин эквиваленттүү гидроксиди алынды. Андан кийин аксептердин жалпы формуласына көңүл буралы. Демек аксептер 2 элементтен турат, алардын бири кычкылтек болот экен. Азыр алардын формуласын жазганда элемент MON деп жазабыз. Элемент E менен белгиленди, ал эми MN бул алынын индекстери болсо калат. Башкача айтканда, бул жерде элементтин ордуна силер металл эместерди да кое аласыңар, же металлдарды да кое аласыңар. Мисал катарында бир нече мисалдарды карап өттүк. Мисалы, металл эмес катарында көмүртектин оксиди CO2, туура келечек кислотасы H2CO3. Ушул сыяктуу эле фосфорду, бул жерде күкүрттү жана кремнийди. Оксидтерге көңүл бургула: CO2, PCO5, SO2, SO3 жана СиО2. Ал эми металлдарга келгенде мына көңүл бургула: темирди гана алдык. Ошондой эле силер жезди койсоңор болот жана башка металлдарды коюп, алардын оксидтерин жана негиздерин түзө алат экенсиңер. Мына ушул жалпы формуланы эсиңерге сактап, окуу китебиңерден таап, бул мисалдарды өз алдыңарча жазганга көнүксөңөр болот.
мисалы натрийдин оксидинда кошуп коелу. Белгилей жыйынтык чараланда. Демек, эгерде жалпы формулада элементтин ордуна метал эместерди койсок, кислоталык оксидтер, металдарды койсок, негиздик оксидтер деп аталат экен. Бул жыйынтыктарды өз алдыңарча дептериңерге конспектлеп жазып, формуланы туура түзүүгө үйрөнсөңөр болот. Бул формуланын жардамы менен. Анан эмесе бүгүнкү сабакты жыйынтыктайлык. Бүгүнкү сабакта силер менен оксидтердин жалпы формуласын жыйынтыктап жазып, алардын курамын анализдегенди үйрөндүк. Ошондой эле мезгилдик таблицанын жардамы менен бул элементтин жалпы формуласында айтылгандай металдар жана метал эместердин оксидтери айырмалана тургандыгын билдик. Жана ошондой эле эригиштик таблицасынын жардамы менен бул оксидтерди классификациялап жана алардын кислоталарын негиздерин түзгөндү үйрөндүк. Анан эмесе балдар, ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайлы. Кийинки сабакта мына ушул оксидтердин химиялык реакцияларын тажрыйбалардан байкоо жүргүзүүгө үйрөнөбүз. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болуңуздар.